Мына, урматтуу эжеке, агайлар, азыр эл мектеп боюнча четверг коюу телефонго дагы, азыр телефонуңуздардын аягында четверг коюу чыгат. Кээ бир телефондордон чыкпай атыптыр. Ошо чыкпагандарга мындай жолун көрсөтөм мен, ошондой кылсаңыздар, чыгып калат. Бул Е Маркетке киребиз. Киргенден кийин мына үстүдө, эң үстүдө үч точка турат го, мына поисктин жанында. Ошого кирсек, «Мои приложения и игры» деп турат, ушуну басабыз. Бул жерден «Установление» деп турат. Установление кирсек, мына жакта бизде установка болгон программалар чыгат. Мына бул жерден эл мектепти табабыз. Эл мектепти табып, сиздердики мынанан «Обновить» деп чыгып калат да. «Обновить» бир бассаңыздар, обновление болот дагы, анан открыт болуп калат да. Ошондо открыт болгондон кийин, анан эл мектепке кайра кирсеңиздер, эң аяк жагында итоговый оценка менен четверть чыгат. Ошону обновление кылып коюшуңуздар керек да.